Так тогандар, кийинки автоунаабыз ушул капкара түстө болгон Mercedes-Benz E240-чы кузов. 2002 жылкы, 2.6 объём, 7200 доллар дейт. Пробег оригинал, алдыңкы дөңгөлөктөрүнө алышындай, бул деле Mercedes ушул 5-чи сектордо автоунаабыз тартууда соңдор сырткы кузовдун абалы. Так, арткы көрүнүшү ушундай болду. Кузовтор чындан өтө эле таза. Жазалтуу жумуштары жок. Салон ачык экен, тоондор арттан силер менен чогуу байкайлы. Так, салон ушундай болду экен, өтө эле таза чындыгында. Mercedes-Benz автоунаасы. Кимде ким ушул авто кызыктар болсо, достор, номерин силерге алып көрсөтүп койлу. Ушул номерлерге кайрылып, байланышып көрүңүздөр. 0706-21-39-40 туугандар, ушул номерлерге байланышабыз. Так, кийинки автоунаабыз ушундай күмүш түстө болгон бул. Так, бул Mazda. Mazda Primacy дейт. 2003 жылкы, коробка механики, эки объем, 310 миң сом. 7-8 литр расход. Алдыңкы дөңгөлөктөрүнө абалы ушундай. Сырткы кузовтору өтө эле таза. Жазалтуу жумуштары жок. Арткы көрүнүшүнө абалы тогондор. Ички салон чогуу байкайлы азыр эми силер менен. Ассалому алейкум. Так, ички салон абалы ушундай тогондор. Салон өтө эле таза экен чындыгында. Так, кийинки автоунаабыз бул ушундай күмүш түстө болгон Nissan Primera автоунаасы экен. Так, 2000 жылкы, 2 бензин, объём 2 дейт, бензин 310 миң сом дейт. Алдыңкы дөңгөлөктөрүнүн абалы. Сырткы кузовтору таза. Арткы көрүнүшү, жасалчу жумуштары жок. Так, бул авто ачык экен, силер менен эми салон чогуу байкайлы достор. Так, ички салон абалы ушундай. Салон деле таптаза экен, ички салон туугандар. Nissan Primera автоунаасы. Так, ушул эле маңдайында дагы ушундай күмүш түстө болгон Nissan Primera автоунаасы турат. 2002 жылкы, оригинал дейт, 2 объем, 270 миң сом. Алдыңкы дөңгөлөктөрүнүн абалы ушундай экен достор. Сырткы кузовто жумуш жок, өтө эле таза чындыгында. Арткы көрүнүшү. Так, бул салон ачык болду экен, чогуу байкайлы, салон ачык экен. Ички салондордун абалы туугандар, ушундай кара кожаный салон. Эси жок экен болсо, колго тиер басында сурайт болчубуз туугандар. Так, биз дальше улантабыз. Кийинки автоунаабыз ушунун эле жанында Mercedes-Benz 210-чы кузов турат. Кургур туугандар. Кургурга кызыкчулар барбы? Так, 2.2 дизель дейт, 6300 доллар дейт. Алдыңкы дөңгөлөктөрүнүн абалы ушундай, кышкы сырткы кузов өтө эле таза, жазалтуу жумуштары жок. Арткы көрүнүшү ушундай абалда туугандар. Так, салон ачык болду экен, салон тилекке каршы чабык. Так, салон ушундай серый түстө болгон, октургучтары билүр экен. Ушундай болгон Mercedes 210 автоунаасы туугандар. Ушунун жанында бул деле ушундай баклажан түстө экен, чындыгында баклажан түстө болгон бул Mazda 323, Бишкек кабар 323 автоунаасы. 2000-чы жылкы, 1.8 бензин, 3700 доллар. Алдыңкы дөңгөлөктөрүнүн абалы ушундай. Сырткы кузов таза чындыгында өтө эле. Арткы көрүнүшү. Так, салон асканда ачык экен, чогуу байкайлы. Салон ачык экен, ички салондорун чогуу байкайлы эми. Так, ички салондору ушундай абалда. Чындыгында өтө эле таза экен, автомат бул коробка, автомат туугандар. Кийинки машинабыз ушундай молочный түстө болгон Mercedes-Benz 211-чы кузов туугандар, универсал, 2007-чы жылкы автомат, 2.2 объём. Так, 8-9 литр расход дейт, алдыңкы дөңгөлөктөрүнүн абалы. Так, сырткы көрүнүшү ушундай болду. Кузовто жасалтуу жумуштары дээрлик жок, арткы көрүнүшү аз, эми ички салондордун силер менен чогуу байкайлы туугандар. Ички салондордун, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Тартып алып аке салондорун, э? Так, ички салондордун абалы туугандар ушундай болду. Мерс 211. Колго тиер басыңач айтып көрбөсүзбү?
Basın. Basınca. 7,5 verem var. 7,5 var ha. Bastı onlar 7,5 bin dolar. Kılıçlar bolsa oşul nömerge kayrılıp çalıp körebiz. Кийин каптонлар туугандар маалымат баракчасы жок болгонуна байланыштуу биз дальше улантабыз. Кийинкиси бул ушундай жашыл хаки түстө болгон Nissan X-Trail автоунаас экен, дизель 2002-жылкы 350 000 сом. Алдыңкы дөңгөлөктөрүн абалы ушундай, сырткы кузовтары өтө эле таза, жазалчы жумуштары жок. Nissan X-Trail арткы көрүнүшү достор. Так, эштер жабык экен. Силер менен мындай эле салонун эле көргөзүп коелу. Так, туугандар, ушул Nissan X-Trail автоунаасы менен ушул 5-сектордагы автоолорду жыйынтыктай алдыктан.